Ай, сен эмне өпкөң каккылайсың, ай? Нормально сүйлө. Ар ким. А эмне кыйкырасың сен? Камера жасап мына. Причем тут Холмс деген эмне деген? Жок, мындай. Барыңыз, ордуңуздан туруңуз да, чыгып кетиңиз. Сизге окшогон менен сүйлөшпөйбүз биз. Туруңуз ордуңуздан. Министрдин алдында кыйкырып атасыз отуруп алып. Причем тут Холмс деп. Жок, эми кандай болгондо? Өпкөң басып сүйлө бир аз. Матрезерв боюнча. Сага окшогон өпкөлөрдүн далайын көргөм мен, эй, өпкөң кагып коем. Кыйкырбай. Так. Мына, Гүлнара Машировна, муну мамлекеттин акчасын, эми силер чөнтөгүңөрдөн кетип аткан жок да бул акча, туурабы? Мына ФОМСтун түздөн түз функциясы: финансы, каржы, саламаттык сактоо тармагына бөлүнгөн каржы эффективдүү, даректүү, адресный бөлүнүш керек да. Бул мына түздөн түз ФОМСтун ишинин начарлыгы болуп атпайбы. Силер ден соолук үчүн күрөшүп эмес, кайра силер оорунун үстүнө оору кылып, кылмыш, бул кылмышка тете иштер. Камила Абдыразаковна, мен айтып атпаймынбы, биз аны биз бөлгөн жокпуз. Аны жанагы эме менен келди, буйрук менен, секретный келип келген биринчичи. Анан ар бир эмеге, организацияга чейин бөлүнгөн да, эмеси боюнча. Жок, бөлүнсө ала береби, кереги жок болсо да ала береби? Эми ошондой берилген да, биз ал убакта эстеген эмеспиз, айтып атпаймынбы. А при чем тут ФОМС? Тиги эмеден разбронировать берип атса. Кандай причем тут ФОМС? ФОМСту, ай, Счетный палата силерге предписание берип, силердин адресиңерге жөнөтүп атса, анан кимден сурайбыз? Приказ кийин төлөнсүн деп берсе, биз Ай, өкмөттүн бул буйругун ким? аткарабыз да. Бул жигит ким бул? Ай, сен эмне өпкөң каккылайсың, ай? Нормально сүйлө. Ай, эмне кыйкырасың сен? Камера Ай, жасап мына. Причем тут ФОМС деген эмне деген? Жок, мен кыйкырбай элем. Жок, мындай кылыңыз, сиз ФОМСтун жетекчисизби? Кечирип. Барыңыз, ордуңуздан туруңуз да, чыгып кетиңиз. Камера Сизге окшогон жасап. менен сүйлөшпөйбүз биз. Туруңуз ордуңуздан. Министрдин алдында кыйкырып атасыз отуруп алып. Причем тут ФОМС Жок, деп. кыйкырган жокмун мен. Кыйкырып атасыз. Ким эле аты жөнү? Аты жөнүңүз ким эле? ФОМСтун жетекчисизби? Азамат. Мен туруп чыгарбайчы. Азамат мырза, Так бул же жерде нельзя. Суроо берип атканда сиз суроого жооп берсеңиз. Жок, эми кандай болгондо сизге суроо же туура эмес суроо бердиби? Данияр Эмбекович. Туура эле суроо берди, ошого туура жооп бериңиз да. Мен кечирим сурайм, Камила Абдыразаковна, кечирим сурайм. Мен ошо Өпкөң басып сүйлө бир аз. Матрезерв боюнча эле айттым да. Сага окшогон өпкөлөрдүн далайын көргөм мен, эй, өпкөң кагып коем. Кечирим сурайм. Кыйкырбай. Так.